Боюнча Грузию Третя бронза, турнір чемпіона Федора Михайленко. Гуцуна за Галицьку та Купала за синю Михайло Катая. Good news coming in at C, 97 kilo. Wearing the red from Hungary, Levi Tamas. His opponent wearing the blue from Serbia, Mikhail Kajaev. Дүйнө чемпионаты. Жоламан Шаршенбеков 44 секунд ичинде 1/4 финалга чыкты. Сербияда күрөш боюнча дүйнө чемпионатынын сейрек финалына чыкты. Ал 60 килограммга чейинки салмак даражада 1/16 финалда күрөшүп баштаган. Алгачкы беттеште литван спортчусун мөөнөтүнөн мурда жеңди. Ал эми кийинки раундда грузиян балбанын 44 секунд ичинде 9-0 эсебинде утту. Эми Жоламан Шаршенбеков Өзбекстандын балбаны менен килем үстүнө чыгат. Two more and finish. 10-2 score. Technical superiority of victory on mat A from Kyrgyzstan, Zholaman Sharshenbekov. Победа А технічна суперіорність за Киргизстан, Жоламан Шаршенбеков. Умдем клиникасы тиш ооруларын дарылоо жана тиш салуу кызматын көрсөтөт. Стоматология заманбап техникалык каражаттар жана материалдар менен камсыздалган. Жогорку даражадагы стоматологдор өз ишинин сапатына кепилдик беришет. Кандай гана оор абалдагы тиш болсо да, оорутпай алып салабыз, жулабыз. Тиштерди кесипкөй чеберчиликте гигиеналык тазалоодон өткөрөбүз. Брекет системабыз да бар. Шаары: метро Нахимовский проспект, Сивашская көчөсү 7, корпус 2, метрого жакын жайгашкан. 5 мүнөт гана жөө басасыз.